Салам алейкум, YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз 30-ноябрда, ишемби күнү Төмөнкү Ала Арча айылынын мал базарына келдик. Бул Саада Айбан менен Киргизия көчөсүнүн кесилишинде. Азыр мал базарынын оозунан кирип баратабыз. Мынау мал базары деген жазуу Төмөнкү Айыл Арча базарында экен. Улак 2,5га, кара улак бар. Могул кара жатканбы? А могуларчы? Улак бар 2800гө. Мынау 2800, э? Эчки бар 3,5га. Алды эчки 3,5бы? Бул 15ке, бул дойный. А, дойныйбы? Бул 15 000. Мынау 15 000, э, мынау. Үйлөр калган да. Ошону өткөндө эле берди эле го. Өткөндө эле тартып аттыңыз эле го. Ар бир суббота воскресенье өнү келем да мен. 707. 0707. 46 33 27. 46 33 27. Эми атың эмне? Самат. Баалары могулар? Кой 6,5га. Могу дагы 6,5. Мынау агы 6,5 мыңга, э? Могу 7000ге. Баары эле чоң койлор экен. Мынабучу? Ошол козу 5,5га. Мынау 5,5 экен, э? Телефон атыңы айтып койбойсуңбу? Кумар. Кумар дегенге телефонуң канча? 777. 0777. 36. 36. 58. 58. 16. 16. Кумардын коросу экен бул. Анда көп алам да мен койдучу. Азыр могулар канча болот? Могу чоң, могу кара кой канча болот? 7000. 7000, э? А могусучу? Кайсы? Мына могу. Акпы? Эй. 4,5. 4,5 миң, э? 4,5 миңден 7000гече. 7000ге чейин экен да бул жерде короодо, э? Эми Аскаттын телефонун же өзүңүздүкүн берип кое бербейсизби? Атыңызды айтып туруп. Чалып калат, чалып туруп алып кетишет. Эй, ар бир малдын өзүнүн ээси бар. Келе турган бияка.